Ассаламу алейкум, урматтуу достор, туугандар! Онлайн Ысык-Көл ютуб каналы. Бүгүн силердин суроолоруңар боюнча букаларды тартып атабыз. Ошо мага азыр ага жардам бергени Мээримбек байке жардам берет. Байке, канча деп атасыңар букаларыңарды? 95тен деп атабыз, круговой 95тен деп. Круговой 95тен, э? Канча бар баш биякта? Биякта 12 баш. Жаштары 2 жаш, 2,5 жаштыктары да бар. 95тен. Биздин эле эт багытында эле асыл тукумдар биздин. Көлдүн эле букалары. Канча ай байладыңар ошондо буларды? Булар 4 ай, 5 ай болду. 4-5 ай, э? Канча жем жейди анан? Эми жемин, алар расходун деле азыр эсептей элебиз, аягында эсептейбиз. А булардын, могу экөөнүн баасы арзаныраак. Бул экөө 80 миңден. 80 миңден, э? Булар канча ай байланышты аттарында? Булар жаңы эле кирген, бир 2 ай, 3 ай эле болду. 90дон деп атасыңар, э, баарын, э? Булар 95тен болду. 95тен, э, булар, э? 95тен. Алтысың. Буга жардам берем, тартып койчу. Буга жардам берем. Менин малчым, бул карайт. Буга жардам берем. Бул карайт, а мен азыр баалашкан эле келдим. А спрос болуп атабы, меке? Спрос болуп атат азыр. Мояктан тандалып тандалып сурап атат. 90дон бер деп, чоңураак чоңураактарын. А мен круговой берейин деп атам 90дон. Кичинекейлерин тыштап атышат да. Бирөө канча килограмм эт берет примерно? Бирөө бир 220, 230 килограммдан. Берет, э? Биякта силердики? Эң кичинекей. Жок, булар меники эмес, булар башканыкы. Все, рахмат, Мээримбек байке. Мына бүгүн ошо букалардын баасы менен сизди тааныштырдык. 95тен дейт. Ассаламу алейкум, канча бул? 65. Эркек, ургач? Эркек. Эркек, э? 65. Канча болсо бересиңер?